Канча квартира бул жерде вообще? 14, 14. Бул жагы жети, нарагы жети. А, аркасында дагы барбы? Ошону полный ушундай кылдыңарбы? Полный 14 делеңби? Бетин көргөзө берейин, көргөзө берем. Жок, алып аткандарды көргөзбөй, сен берип аткандай мендей эле адамсың. Азырчы 14 квартирантты канчадан бери албай атасың? Ачты, карантин башталгандан бери да. Берсинен бир тыйын алган жоксуң. Сиз квартирантсызбы? Квартирант сол жакта. Точно албай атат? А азыр такылдатып сурайынбы? Мен ондай неме жок. Молодец, Аллах ыраазы болсун. Карантин өткүчө канчасында ачса, ошону чейин албайбыз. Эгерде наркы айга узартса, наркы айдыкында кылбайсың. Эми кудай сактасын, узартпай эле койсун, ооба. Узартпай эле койсун да. Мага деле акча керек деп койбойсуң. Молодец. Мына жакта канча азыр? Жети комната. Жети комната. Мына дагы бар. Мен ошону да бир карайынчы. Барбы бул жакта квартиранттар азыр? Нары карап турасызбы, бетти көргөзбөй. Так, бар экен. Азыр жөн эле да. Салам алейкум, туруп турсаңыз, бутуңуз эле. Квартплата алынып алынбай атабы? Квартплата Жок. Отказ кылган мына айга. Молодец. Бардыгынан сурап чыгайын мына жакта. Саламатсыздарбы, ассалам алейкум. Ошол жерде эле жатырбыз. Квартирант неме, квартплата албай атабы? Жок. Албайт да. Молодец. Жок, просто мен атайын сурап койгонум, элдер, кээ бирөөлөр мындай тескери адамдар бар да, булар атайын даярдап эле ушинтти дегендер бар да. Алла ыраазы болсун. Ооба, Аллах ыраазы болсун. Азаматсың, молодецсиң. Бул өзү негизи менин иним. Канча тайын алып бардың? Үч тайбы? Үч тай. Үч тайын алып баргам мен. 14 квартиранты бар экен. 14-үн тең отмен кылыптыр башталгандан бери. Ушу карантин башталгандан бери квартплата албайбыз да, буюрса, бүткүчө. Сага кудай берет экен, кудай берет сага. Молодец, ооба, молодец. Алла ыраазы болсун. Новопавловка, Алтын Ордо аймагы. Мен дагы ушул тарапта жашайм өзү негизи. Эх, эй, жакшы адамдар бар, дүйнө сакталып турат да. Молодец. Атаңа рахмат сени тарбиялаган. Атам баягы ким айтмакчы, баардык жакшы нерсе атаман, жамандык өзүнөн. Молодец, бар бол.